Видите, там махинация какая идет, вот в чем проблема, то, что ему элементарно не дают. Вы сейчас выяснили, что это земля частная. Да. Мы отвечаем, у нас есть 3 вида собственности. Изреков караватты беле? Изреков караватты. Аспар өзүбүздүн. Биздин өзүбүздүн пресс службабыз бар. Аскарова Гульдана, начальник СС ГУМ-6. Мне следователь тоже говорит, следующей неделе, кто неделю. Саламаттар, урматтуу Стоп беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, сиздердин кызматта Кайрат Кенжебаев. Биз бир канча күн мурун Алтын Ырыскы курулуш компаниясынан жабыркаган үлүүчүлөрдү тууралуу материал тарттык эле. Мынакей бүгүн бул үлүүчүлөр Бишкек шаардын мэриясына келишти. Келгенин бирден бир себеби анткени мэрия тарабынан ошол курулган 5 этаждуу үй сүрдүрүлүүгө кетиши мүмкүн да. Анткени биринчи соттук инстанцияда Ленин райондук сотунда Бишкек мэриясы аны сүрдүрүү боюнча соттук процессти утуп алган да. Эми бул үлүүчүлөр бул жакка келип, эмнеге биз каяка барабыз, эгер үй сүрүлүп, бузулуп кетсе, биз каяка барабыз, эмне болот деген суроолордун алкагында Бишкек мэриясына келди. Азыр бизди тиешелүү адистер кабыл алат. Мисалы Ленин райондук сотунда Бишкек мэриясы менен ошо компания соттошту да. Кетип атабы? Эже ошол Ленин райондук сотунда мэрия менен ошол Алтын Ырыскы компаниясынын соттук процесси болду да. Үйдү сүрдүрүү боюнча жана кандай өттү эле ошол соттук процесс айтып. Ошол сотто билбейм мен ким кандай түшүнөт. Менин билишимче бул сот чындап келген, даже уккусу деле келген жок. Внимание да кылган жок. Короче, мындай бизге мындай сезилди, доушиктерге готовый эле представление окуп койду. Мне кажется. Себеби биздин талай күн биздин Алмайженин адвокаты жактуу сүйлөп атса даже көңүл бурган жок. Аягына чейин де уккан жок сөзүн. Садитесь деп эле отургузуп салды. Анан баарыбызды уккан жок. Бир экеле кишилерди еще кадастр билбейбиз деп атат. Ошондо кадастрдын представители бар болчу дейт. Сотто өткөн атканда. Вот я Тимур, сен билбейсиң фамилиясын? Кадастрдан киши бар болчу. Госархитектурадан да киши бар болчу. Өкөнүн представитель келген. Азыр мэриянын өкүлдөрүн сурап көрөлү. Кандай болот, эмне себептен болуп атат деп, ошону. Ты как узнал, что стройка незаконно идет, они как положено, чыгышкан, барышкан, выявлять этишкен, мэриядан чакырышкан УЗРден уже акт түзүшкөн да, нарушение. Булар өздөрүн тазалап койгон. Вот как раз вот именно заведующий отделом по муниципальной земле. Ну, я вам просто в порядке информации скажу, прежде чем вам Урмуш Байке скажет. Вы сейчас выяснили, что это земля частная. Да. Мы отвечаем, у нас есть 3 вида собственности. Государственная, частная, муниципальная. Мэрия отвечает только за муниципальную. Частная собственность – это не наши компетенции. Просто как бы вот я вам для понимания, чтобы была ситуация, то, что сам сейчас скажет. Нет, там 2-3 метра муниципальные болота. Сейчас, секундочку, я просто вам объясняю вот, саму ситуацию, да. Сейчас поднимут все документы, вам сейчас помогут, но самое главное, что есть специалист, который вам сейчас постарается пойти навстречу, окей? Все. Так, давайте заведующий отдел муниципального имущества и землепользования. Байбутов Урмушбек Шаляпетович. Давайте вот по порядку. Если у вас частная собственность, значит, раньше это был индивидуальный жилой дом? Нет. Там что было? Разрешение получили на индивидуальный жилой дом. Вот, индивидуальный жилой дом, да. Построили многоэтажный, я так понял, да? Начали строить, да. Только начали строить? Начали строить и прям приостановили. На какой стадии? Первый, второй, третий? А сколько этажный дом? Пятый этажный дом. А почему приостановили? В связи с нарушением за то, что здесь коммерческие здания смотрят, экоинспекция акт наступили. На самом деле, да. Фактически, да. Судебных разбирательств. Нет, фактически они не хотят. Истец кто? Иск кто подавал? Иск? ГОС подавал, да, я так понял? Нет, дочь. Уголовное дело там. Не гражданское дело, уголовное. Просто это, да, без эмоций, по факту, нет, по все, ступенькам, здесь понятно. У вас недавно судебный процесс был, да, я так понял? Да, Свердловский районный суд. Их обвинили, по 6 лет годам тюрьмы дали. Когда было это? Это было... Снос боюнча каякта болду, ошол. Снос боюнча Ленинскийден болду. Жок, мага снос боюнча айтып берсеңиз. Снос боюнча деген 28-26 декабрда Ленинский районный судта болду. И они решили, что под снос районного суда. Решение вынесли под снос, да? Можно определение суда ознакомиться? Нету. Нам не вручают его в руки. Говорят, вот-вот, копия от ГБУ,
Им даже обвиняемым не вручают, чтобы они обжаловали. Все понятно. Значит, Да. все понятно. А кто собственник земли? Кто Собственник земли, который сидит, фирманың, АО-ның, ОСО-ның, Алтын директоры, главный учредитель еще он, один учредитель акционерного общества, и генеральный директор, и собственник он, Лабурес Максим. Значит, решение суда есть, решение вступило, еще не вступило в силу, я так понял? Уже вступил, да? Значит, передали судоисполнителю, да? Нет, Судоисполнитель. он имеет право обжаловать, Да. чтобы он мог обжаловать Лабурес Максим, ему не дают просто определение, решение не готово до переводчика. Он еще, по-моему, до сих пор не получил в руки решение Ленинского районного суда, чтобы он мог обжаловать в течение месяца. Здесь вопрос. Видите, там махинация какая идет, вот в чем проблема, то, что ему элементарно не дают. Элементарно то же самое по уголовному делу Свердловский районный суд бойынша даже уағында бербей қойды ему. Уголовное дело бойынша даже не дают ему. Значит, давайте вот так. Значит, на сегодняшний день нам нужно получить определение суда. Я так понял, правильно? Да. Чтобы с этим определенным судом, в первую очередь, ознакомились вы, ознакомился ваш юрист для обжалования этого решения, правильно? Вам не дают это решение. Да. Вам не дают. Вот это номер один проблема. Это... Второе. По части строительства, проектирования вашего здания мы сейчас займемся, запросы соответствующим службам дадим. От вас сейчас требуется заявление. Пожалуйста, сейчас обращение сделайте на имя мэра, чтобы оказали содействие вам выдаче данного определения суда. Нет, наша к вам основной причинасы не узнать. Мы узнавали уже соответствующих органов, если разрабатывались документы, если разрешены документы, все разрабатывается. Наша к вам просьба из-за того, что идет сейчас бізді алдап кеткен адамдармен спор болып отпайбы. Мы их судебную ответственность тартып атабыз, гражданский дело бойынша соттошып атабыз. Ошол моментте приостановить вопрос остановься дегенде. Наша просьба ушел, мэрияға болған қайрылуымыз ушел. Временно из-за того, что мы не можем разобраться между собой, тек алдап кеткендер. Ошол моментте снос қылып салса, мы что будем судить? Мы на улице останемся. Вопрос Наша причина вот, ушел, да? Тогда просьба, пожалуйста, сейчас в письменном виде оформите на имя мэра заявление. Мы обязательно это рассмотрим, пригласим все стороны, и судебные исполнители, и юристов ваших, и наших уполномоченных органов, и обязательно вас пригласим. Инициативная группа от вас, пожалуйста, 3 человека достаточно, правильно? Это будет комиссионное рассмотрение с вашим участием, и там мы примем решение. Конечно, мы поможем, однозначно поможем. Это наша задача. Последний вопрос. Вы ранее обращались? Мерию, да. Обращались. Вице-мэру писали. Вот, пожалуйста, у нас тоже обращение в вашем обращении отразите, когда вы обращались, чтобы мы подняли и эти еще документы, подняли. Пожалуйста, прямо сейчас оформите. Мы сейчас поручим юристам, параллельно мы будем сейчас собирать документы. Значит, сегодня пятница, давайте сделаем вот так. Вторник, среда мы будем планировать. Контактный телефон напишите в заявлении. Мы с вами свяжемся и обязательно вас пригласим. 3 человека только, пожалуйста. И юрист обязательно вашего. Ваш юрист, который обязательно должен быть. Все хорошо. Все, спасибо. Азырлап жатыр. Мердің атына жазыш керек пе ошону? Мердің атына жазыш керек. Так, вице-мэр по муниципальным делам өзі айтқандай эле обращение жазыла деді, мына обращение жазыңар бардына. Мурунда бирок кайрылганбыз обращение, мэрдин атын өзүнө. Ответ келген эмес, датасын айтып берейин даже. 3-октябрь 2022 жылы жазган экенбиз, мына копиясын жазып койдук, чтобы дагы отсылка бербесиндер. Подходящий номерим 61466 жазган экенбиз, ответ келген жок. Не электронный виде, не собственноручно келген эмес. Кайра дагы обращение жазып. Кайрылуу. Дагы ответин көрөбүз, келеби, келбейби? 312 менен чыгат. Этелер просто дополнительно чыгат. Жок, набирать. Жок, оны набирать классына дополнительно Сізге тапсырабы? Келесіз? Кайрылуу таштап кеткиле дедилер да? Аз бүтүнөтмөн, биякта регистрация бүтүрөйт. Алло. Сертификат бар мı? Это обращение люди, да? Тогда вещь купили. Бар, жазып коюшту. Байкарда 2-3 күнү байланыштырып. Обращением демесин копиясын таштап койдук. Мурункусунда 3 октябрда жазылыптыр, бирок жооп болбоптур да. Все-таки материал бар. В принципе, азырда материал алдык. Мы уже начали заниматься. Все хорошо. Представители ГУАС уже пригласили, с материалами идет уже. Хорошо, мы свяжемся с вами. Все хорошо. Хорошо.
Макуланда. Все видели, да, что не было ответа. Уже 3 октября было, тогда тоже ответ нет. Сперва сами разберемся, выясните ситуацию, потом вас пригласим, еще раз примем решение. Хорошо? Гражданский разбирательство идет. Да? Вот этот Лабурец Максим, которого судим, он тоже подает обжалование на это решение Ленинского районного суда. Правильно. Тоже. Правильно. И там идет обжалование, и гражданское дело идет. С нашей стороны тоже с этими обвиняемыми. Документ сотошутал для Алданасана Депча. Хорошо. То есть разбирательство идет, да, и там, и тут гражданское дело, и там по уголовному делу тоже он разбирается. Ну все тогда, до вторника, до следующей недели. Жашалсын. Мына азыр Бишкек мэриясында Алтын ырыскы компаниясынан жабыркаган үлүшчүлөр атайын мэрдин атына кайрылуу жасашты. Азыр болсо биз Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына барабыз. Анткени ошол жактан жабыркаган 3 үлүшчүнүн иши азыркы күнгө чейин тергелип бүтө элек экен. Ошондой эле сотко өтпөй жатыр да. Эмне себептен, ошондой эле бул иштер кандай тергелген? Бул үлүшчүлөрдүн өзүнүн суроолору бар экен, ошолорду барып бергенге аракет кылабыз. Тергөө башчысына Кайрат Кенжебаев, беспредел. Биякта дольщиктер келип атат байке. Силер тергепсиңер Алтын ырыскы деген ошондун дольщиктери менен келип атабыз. Кимдер менен дейсиз? Алтын ырыскы деген курулуш компаниясынан алданган дольщиктер. Байкеси, бул тарапты тартылганга болбойт. Прессадан бул прессасынан Прессаңар бар да, чалгаш. ал токтоп туруңуз. Күт сагат. Чалыңыздар, айтыңыздар. Камераны алып коюңуз. Ой байке, эмне ойлоп жатсың? Режим объект. Режим объект. Эмнеси режим? Милицияга элдер кабыл аласыңар го. Элдер ушул кабыл алуусунан Эмнеге болду? бир жыл болду заявление жазган. Мына элдер алып Бир жыл болду жазган. жазган. 3 дольщиктин эмеси келе элек да заключениясы. Ошо ичине кирейин деп атпайбы биз азыр эмне кылайбыз? Эмнеге болбойт? Эмнеге болбойт? Буйрук бар. Камерамен кесип белгиледикпи? Комментарий бербей коет. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Мен оперативный дежурный. Кайрат Кенжебаев, стоп беспредел. Башкы редактор. Так, башкы редактор кайсы эмеден? Стоп беспредел, медиа портал. Медиа портал, беспредел, так. Эмне вопрос менен? Байке, Свердлов регистрі Алтын ырыскы деген курулуш компаниясынын үлүшчүлөрү алдангандар. Кайсыга? Алтын ырыскы деген строительный компания. Строительный компанияга үй салып беребиз деп. Курулуш компанияга алданган. Ошоктон үй алышкан, эми азыр үйдөн жок, чүйдөн жок, үй көтөрүлгөн, бирок талашта, ээлери соттолуп атат. Ошол жерден 3 кишиникин сиздерге арыз жазган экен. Убагында силердеги тергөөчү Бакытбек Капалов карап тур бул иште. Анан азыр 3 кишинин, 3 үлүшчүнүн арызын азыркы күнгө чейин тергеп бүтпөйт да, 6 айдан бери сотко жөнөтпөйт экен. Ошонун себебин билели деп атат. Эмне себептен тергеп бүтпөйт дагы 1 жылдан бери камакта отурат, ишчи. Ээлери камакта отурат. Ким деген? Ким? Лабурец Максим. Шакирова Зумрат. Шакирова Зумрат деген. Шакирова. Жазчы кагазга. Соттолгон 6 жылдан алышкан. Алышты беле уже. Алышкан. Бирок мындай болуп атпайбы? Качан Биздин иш боюнча мына ушул эле Рысалиевдики биздики менен чогуу жазган арыз. Бирок биздин иш кетип атат, дальше следствияга сотко каралган. А булардыкы калып калып атат, фильтрация болуп. Калып калып 3 кишиники дагы эле сотко жете элек. Кийинки жазылган. Биздики иш боюнча уже соттолуп кеткен. Кийинки жазылган. Ооба. Жок, чогуу жазылган. Чогуу жазылган. Биз менен чогуу жазылган. Бирок биздикинен отсортировать этип алышкан 3 дольщик эменики. Почему не знаю. В чем причина неизвестна. Изреков мына Бекбурттан. Бир себеби мына Рысалиевдики Капалов өткөрүп берген Изреков да, Тергөөчү да сиздерде, жазсаң. Биге кармалган киши ким? Лабурец Максим Шакирова Зумрат. Лабурец Максим. Мастура тергеген, Башын ошол баштаган, андан кийин Капаловго өткөрүп берген. Лабурец Максим. Экинчиси Шакирова Зумрат. Шакирова Зумрат. Основной биякта соучасть мафиянын кылган ушул именно Шакирова Зумрат. Именно бүт бар алдаган, бирок азыр соттон чыгып кетти. Азыр
тиги Ал лаборатория эмне? Лаборатория алуу силер- силердики тергөө амалдары силердики сотко жетпей атат, жетпей атат. 3 кишиники. 3 кишиники жетпей атат. Чогуу эле жазылган экен, бирок 3 кишиники жетпей атат. Эмне себептен? Же себебин түшүндүрбөй өткөн, же буларды бир чакырып беттештирүүгө алып келбей экен да. Эч кандай процесс болбой атат. Изреков карап атты беле? О, изреков карап аткан. Түшүнүктүү. Анан менде бир суроо. Мамасына мен акча жөнөткөм деп коюң, акча алган. Мен заявление жазып атканда Капалов айткан. Мамасына жазбай эле Зумуратка жаз, Лабориске жаз деп токтотуп койгон. Капалов токтотуп койгон. Анан жазбай коюп кийин кайра мамасына жаздым. Мен азыр мамасына жазсам, как соучастник, она же должна же здесь быть, правильно? Болуш керек да, туурабы? Биздики ошон үчүн калып калган да биздикине. Соучастниктери бар. Мен арыз жазып атканда да ошентип жазгам. Сатып аткан продавщица кыздар бар болчу. Которые нам показывали копии документов, ой, баары сонун деген кофе куюп берип ошо жерде жүргөн. Ошолордун бирөө следствиеде, бирөө тартылган жок ишке. Өзүнүн юрист бар болчу. Мен Бактыбек Капалов кантип жазат деле ошону айтып коёюн. мен арыз жазганда мындай болгон. Апам экөөбүз келдик. Экинчи этажда кабинети бар экен. Капалов чакырды, кирдик. Киргенде анан баштады. Ачыгын айтканда эле монтип айттым. Монтип жаз. Оңойлоп камалат деди. Мен айттым, андай жазбайм дедим вакыт. Мен ошол жерден урушуп кеткем. Мына апам ортодон кой, урушпагыла болду деп. Мен айттым, мен как она есть жаз дедим. Кандай болгон ошондой жаз дедим. Болбосо мен жазбайм дедим. Андай жазсаңар Зумрат камалбай калат. Монтип жазсаң анан камалат деп айтты. Мен лабористи тааныган эмес. Мен айткам ошол жерден лабористи кошуп да жазбайм арызыма. Потому что мен лабориске акча берген эмесмин. Лаборист мага иштеке көргөзгөн эмес. Лаборист мага документ да көргөзгөн эмес. Мага ошол жерден ким көргөзгөн? Эле көргөзгөн, Жамиля көргөзгөн, Жылдыз көргөзгөн. Шакирова Зумрат өзү көргөзгөн. Өзү мен генеральный директор деп представлять эткен. Финансовый директор бүт отчетность менин колумда. Мына доверенность, мына мен бүт баарын кылам деген. Түшүнүктүү. Капалов башкача мага картинканы айтып берген. Бул качан ушул каралды иштер? Иш 2020 жазган биз. 2020 Арыз жазганбыз. Арыз жазган ошондо каралды. Сот 2022 октябрдын 28-29-унда 6 жылга булар срок алды. 6 жылда. 2022 күздө, Ооба мына. Азыр эме кылам. чыгып кетти. Азыр баарын ушу териштирип сурап силердин эмеңерди, сурооңорду. Анан тийиштүү кишилерди азыр чыгарам. Сараспы? Закир талгат эске. Ошо күтүп туралы биз жакта. Турла, азыр жабырлануучулар берде канча киши болот? Азыр бу жакта көп 60, 46 киши. Общий 46 киши. Ушул жерде могу эме котту жаппай мындай туруп тургула, Күтүп турабыз. Это маме, который перевел. Просто баланс деп жазып атабыз, Баланс деп мага чек. Ушундай кагаздар менде еще следствие эмеге берген да. Тергөөчү. Мен муну ким деп сурап аттым да. Бул ким? Бул кимге котором деп сурап атасыз да? Азыр. Ошол. Эмне деп жооп берет атасыз? Азыр ошол кагазды таап алайын азыр. Менде бар болчу кагаз. Следствие бергенде анча-мынчасын алып койгом да. Как будто дома сколько может. Алло. Хорошо. Берди башка информация болот го. Зумрат өзүнө жөнөтүп атпы алдыгы? Алдыгын өзүнө кетирип атат, Зумрат деп. Кичине ойноп туруп. Моя мама деген жазуулар болчу да, этек эме бухгалтердин ашады. Вот. Маякта турат да? Сиз сурап атасыз да ким деп? Мен бул Зумрат мага акча сурап атат. Перепискада алда тиги следствиеде да бергем. Десем, ондай номер Елсондукун жөнөтүп атат. Это кто десем? Мен Зулфия да десем. Мамасы Турбаев. Абдухамидова Зульфия. Мамасы. Зулфия да деп эми баягы фамилиясын Бишкек да. Жазсам да. Наша бухгалтер деп жазып атыр. Зумрат жазып атыр. Бухгалтер. Выпишите чек сразу десем, хорошо деп. Вот муну жөнөтүп аттым мен. А вот таких бумаг еще 3 штуки есть. Вот точно шундайдан. Апасына жөнөттүм. Апасына жөнөттүм. Мына бул 20 миңге экен, 20 миң. Жалпы канча? Жалпы канча сумма эле? Мен акыркы сумманы 300 бирдеке миң беришим керек болчу. Зумраттын өзүнө 300 миң, 200 бир нерсесин, 35 миңин мен мамасына жөнөтүп аттым. Апасына жөнөтүп аттым. Апасына жөнөтүп аттым. 35 миң мамасына кетти. Мамасына кетти. Мун бар мо тергөөдө көрсөткөнсүз да? Бүт мен серикопия кылып берген. Абдухамидова Зульфия мамасы бул. Жанакы сиздин ишти тергөө аткан тергөөчү ким дедиңиз? Изреков. Изреков ошо чакырды ушул убактан бери сизди чакырып, беттештирип, тактап. Жок, чакырылык. Азыр мен адвокатыма келет да, точно убактысын айтат. Мамасынын сүрөтү керек. Чакырганбыз. Бир да жолубу? Жок. Чакырган эмес. Арыз жазгандан бери бир да жол чакырган. Жок, чакырылык. 8-9 ай болуп калды уже. 9 айдан бери бир жол сиз чакырып койгон жок, арыз десин. Жок, чакырган жок. Урматтуу көрүүчү, мынакей ушундай Свердлов райондук ички иштер башкармалыгы киши алдап кеткени боюнча милицияга 9 ай мурун арыз жазып атат, бирок
ошол убактан бери Изреков деген аттуу тергөөчү бир дагы жолу чакырып койгон эмес. Тергөө эмне болуп атат азыр бизге түшүнүксүз. Азыр дагы чыгат, чыгарам деди баардык ошо тиешелүү адамдарды. Ошол тергөөчүлөргө да биз собол узатып көрөбүз да. Эмнеге мындай болуп атат деп. Вот Бияк жактоочуңуз адвокатыңыз да? Жактоочу адвокат. Азыр бул айтат. Сиз ушу иш боюнча айтып коесузбу? Эмнеге буга чейин чакырышкан жок? Сиз келип кеттиңизби, сурап аттыңызбы? Изреков деген тергөөчү экен. Здравствуйте, я адвокат Утигенов, Нурсултан. То есть это дело я веду уже около года. Ранее было написано заявление в УВД Свердловского района, я расследовал следователь Копалов Бакыт. После, когда он перевелся в ГСУ, дело было передано следователю Изрекову. За это время неоднократно мною я связывался с Изрековым, встречался, подходил, звонил, но следственных действий не было никаких проведено. На данный момент, поскольку мне известно о том, что Изреков направил запрос в Бишкекский городской суд о вывозе Лаборца для допроса. Вот. И вот дело стоит также. Хотя бы один раз его вызвали, вашего доверителя? Нет, моего доверителя вызывал еще Копалов Бакыт. Копалов Бакыт вызывал, допрашивал, а Изреков не вызывал. Отправить в суд, да? Нет, не я обещаю, следователь. Нет, следователь обещает. По этому данному делу, вот есть Рысалиев, вот. Именно по этому делу, по его делу, по Рысалиеву, есть подтверждение перевода на ее маму. Да. Мы сейчас на видео изложим, ее фото покажем тоже, чтобы было понятно. Она будет привлекаться как соучастник по данному делу? Можете сказать? Заявление... Потому что вот есть код перевода на МЛСОМ кошелек. Владелец Зульфия Абдухамидовна. Это ее мама. Да. Мама Шакиру Изумрат. Все данные доказательства, распечатки, переписку, WhatsApp, переводы денежных средств, да, мы предоставили следователю. Также заявление, Рысалиев и Мир вместе писали заявление, составляли. Он указал, что просит также привлечь маму, так как стройка была уже заморожена, велось уголовное дело, поэтому... Он переводил деньги, да? Да. В то время, в тот момент Рысалиев и Мир переводил денежные средства матери Зумрат. Да. И как Зумрат пояснила моему подзащитному о том, что она является бухгалтером этой компании. Значит, соучастники. Вот, да, то есть соучастие в этом есть. Все, значит, пускай они будут. В этом есть. Ее тоже сейчас все выйдет следователь, мы зададим, все зададим вопросы, да? Мама же... Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, бул эмеден эле акыйкатты, адилеттүүлүктү издеген эл айласы курганда ушинтип келип өздөрү чакырып алып, ушинтип журналисттерди чакырып, менин ишим эмне болуп атат, эмнеге бир жылдан бери карабайсыңар деп ызылдап, чырылдап, бул суукта күткөнгө аргасыз. Эми бул айла жоктун амалы да. Не кылабыз, айла жоктун амалы. Кайрат Кенжебаев, журналист. Бияк болсо Алтын Рыскы деген компаниядан алданган үлүшчүлөр силерге арыз жазышкан экен, жарымын кабыл алып сотко өткөргөнсүңөр дагы. 3 кишиники мынакей өзү турат. Өткөргөн эмессиңер да. 1 жылдан бери тергөөчү 1 жол чакырып коюп тур да. Сиз ушул ишти тергедиңиз беле эмне болду деле? Жүрсөңүз, мен азыр сизге маалымат бере албайм, себеби мен азыр жанымда компьютер эчтеке жок. Мен азыр тааныштырам. Биздин пресс-службабыз бар өзүбүздүн. Биздин өзүбүздүн пресс-службабыз бар. Аскарова Гульдана, начальник СС ГУМ-6. Вы заявите? Да, вот пойдем, адвокат еще. А биз эмне киргенге болбойт? Потому что болбойт азыркы учурда. Эмнеге болбойт? Сиз эле арыздануучу же дагы барбы силерге? Жок, арыз берген да, бул бергенде эмнеге карап айтасыңар? 3 кишиден мен элем, 2 киши келе элек азыр. Дагы келет. Хорошо, сиз эле азыр сиздин арызыңыз боюнча болот да? Ооба, адвокатым. Бизге ким берет информация, эмне деген? Бизге официально пресс-службабызга кайрылсаңыз, сизге биздин пресс-службабыз чалбайсыздар пресс-службага, чалбайсыздарбы? Элди журналисттер деп чалыңыздар да. Жок, сиз азыр буга чейин кайрылдыңыз беле? Бул арыз менен жазып коюп. Жок, кое туруңуз да. Сиз арызыңыз тууралуу, кайрылганыңыз тууралуу башка жерге кайрылдыңыз беле? Кайсы жака? Сиз качан жазып атасыз? 21-жылы 21 декабрда жазып атат. Ошондон бери тергөөчү 1 жолу чакырып коюп өткөн.
Вы запрос официально обращались в канцелярию о том, что какие были сведения, Нет, там прекращено ранее уголовное дело? Запрос официально обращались? Да, обращался. Там, получается, как мне следователь пояснил, дело приостановлено. По подобным заявлениям дела были переданы в суд и уже рассмотрены Свердловским районным судом. Ранее дело расследовал Копалов Бакыт. После чего, после его перевода в ГСУ, дело было передано Изрекову. И дело было приостановлено. А когда было дело приостановлено? Я ему вчера звонил, следователь. Хорошо, а вы прежде чем, чтобы вызывать журналистов и так далее, вы в прокуратуру о том, чтобы вот это постановление о приостановлении отменили, обращались в правоохранительную, в прокуратуру, например, или вышестоящее руководство Свердловского РОВД, например, о том, что вы просите возобновить свое уголовное дело? Обращались вы? Следователем... Нет, я к нему вопрос задаю. Вы сами обращались? А по какому, почему вы не обращались? Прежде чем у нас есть своя инстанция. Если вы не согласны с принятым решением следователя, вы вправе его обжаловать в прокуратуру. Вы это сделали? Если следователь тоже говорит, следующей неделе, кто неделе? Аз кирип чыктыңыздар да. Эмне дейт? Бизде киргизбей койду. Причинасын бир жыл бою эмнеге буну кармап турган причинасын айта алышкан жок. Понедельник күнкү руководство өзү обещать этти, что очный ставка кылып, мамасы менен Зумуратты чакырып туруп, очный ставка 3 дольщиктин фамилия эмеси менен, заявлениясы менен өткөрөбүз деди. Акыркы арыз менен өткөрөбүз деди. Причинасын сурап, не мог ответин алган жокмун. Сиз тергеп аткан тергөөчү менен жолуктурду? Жок, ал жолуккан жок. Какой-то причина менен какой-то бир жерде они бомбу ищут, короче. Мектепте у них эме болот, ЧП болот. Ошол жакта жүрүп. Анан биринчи күнү чакырабыз деди эми, Биринчи күнү чакырып, очный ставканы өткөрөбүз деди. Мамасы менен Зумуратты. Мен айттым, Лабурес экөө свобода жүргөндө, они могут же экөөнү чакырып очный ставка. Лабурестин потом можете говорить, давайте очный ставкасын жарымысын өткөрөлү, хотя бы десем, хорошо обещаем, что понедельник өткөрүбүз деди. Эми азыр келе жаткан жумада мына өзүңүздөр уккандай, Свердлов райондук ички иштер башкармалыгы ошондой эле Бишкек мэриясындагы ушу алтын ырыскыдан жабыркаган үлүшчүлөр менен жолугуп, көйгөйлөрүн угуп, анан бир чечимге келебиз деп жатышат. Андыктан кийинки жумада дагы бул иликтөөдүн уланысы болот. Көрүшкөнчө саламаттаңыздар. Копию паспорта я когда представителя ГУАСКа приглашал по данному вопросу, он с архивным материалом келген, и я лично сам попросил у них взять копию документов. Но если вам нужно, пожалуйста, Нет, имеется в виду... Я один момент товарда. копии госакта и так далее. Пожалуйста. Подождите. Вот эти ваши обращения, которые ранее вы говорили, вы в своем обращении его все прилагали копии. Я оттуда взял копию. Хорошо, я вам оттуда, ваши же, которые вы нам дали, я могу вам же вернуть. Да, это на вашем обращении. Вот он госакт, я могу вам вернуть. Пожалуйста. Это на под жилой дом кем был? У всех под жилой дом, который. Есть, да, вот эти документы. Нет, вот это все копии можешь взять с собой или что? Нет. Это Ильяс Бакида барда. Ильяс Бакида бар? Объект машине бергеним да. Вот видите, копия. Это наши бумаги. Сейчас так можно. Я посмотрел. Я даже зашел в YouTube, ваш канал, я до этого не знал. Ваш канал посмотрел. У вас, оказывается, до этого была передача. Внимательно изучил, на мой взгляд, вам сейчас нужно в первую очередь вам нужно, чтобы собственник этого земельного участка, чтобы он дал свои права передал вам. Он не передает. Не передает. Вот, нет, выслушайте. Вы первый принчете наши. Что он передает, учитывая, что все-таки от вас оплату брал. На мой взгляд, вам нужно сперва права собственности на это данный земельный участок. И потом вы, как общественная организация, вы уже должны сами обратиться, когда вы уже станете собственником земельного участка, уже в Бишкек главпорту на разработку градостроительной документации. После того, как вы станете собственником, вы можете обратиться и к нам, к мэрию, насчет вот этого увеличения земельной площади, за счет муниципальной территории. Совершенно верно. На сегодняшний день собственник, владелец, он содержится, и у вас все мертво стало. Вам нужно необходимо в первую очередь. Как вы это сделаете, это тоже вам нужно. Можете. Вы знаете, были у нас такие случаи. У нас были такие случаи, к нам приходили, это в прошлом году. Тоже строительная компания, точно не помню, точно такая же ситуация. Да, они даже получили
М-строй, если не ошибаюсь. М-строй. Я не помню. Ну, я видел этот документ. Действительно, право, да. Ну, они дали генеральную доверенность. И вот на основании этой генеральной доверенности, где там все прописано, они обратились уже в Бишкек-Лавтуру на разработку предварительной документации и дальше уже работали. По времени, чтобы, вот, например, вы говорите, сейчас нету техники, средств, возможности отпасть, но она же не всегда будет такой. По времени, сколько есть у нас времени, например, чтобы ее не снесли, да, группа они приехали и не снесли. Потому что я так понял, если они будут сносить даже, они будут предупреждать только лабуреца. Пострадавших не будет удовлетворять. Мы не получим никакого уведомления, чтобы как-то препятствовать этому. Да? Получается. Сейчас я вам скажу. ГУАС. Иск подавал ГУАС. Городское управление по капитальному архитектурно-строительному контролю города Бишкек. Где находится? ГУАС подчиняется госстрою. Это государственное учреждение, оно не подчиняется муниципалитету. Поэтому конкретно, когда начнут, кто будет делать, я вам не могу дать. Это вам надо обращаться в госстрой. Относительно того, что вы сказали, по заявлению я вам ответ дал. Вы просили определение суда, я представитель ГУАСКа получил, вам выдал. Пути решения я вам сказал. А относительно сноса вам надо в госстрой. А с вашей стороны можете там просьбу, там письмо отправить? Нет, вы знаете, нет, вот так. Когда вы возьмете права собственности на этот земельный участок, когда вы будете уже собственниками, тогда, когда вы обратитесь в Бишкек-Лавтуру, мы тогда, конечно, все в рамках наших полномочий, возможностей, мы, конечно, окажем. В такой ситуации, тем более, я получил фотоматериалы, видеоматериалы, там, 6-этажное здание, действительно уже. По логике, да, надо ее в соответствии привести уже. А вот это, как земельный участок, который муниципальный, это решимо, да, если он к нам сейчас перейдет, да, вот этот объект, да? Это решимо. Совершенно. В первую очередь вы должны право собственности на себя взять, на ваше объединение. Не на кого-то лично. Вы же объединение организовали. Да. Вот на это объединение. Но это должен собственник уже, добровольно. А пока в первую очередь можете их предупредить, чтобы пока не сносили там? Нет, это вопрос госстроя. Вы можете вопрос, мы уже сказали свое слово. Мы уже пригласили, сказали, что вы приходили. Мы разъяснили ситуацию. У вас разногласие пошел из-за этого, значит, вы госстрой не подчиняется муниципалитету, да? Там ситуация была такая. В прошлом году, в 2022 году, в феврале месяце, лаборецу домой приходило письмо с госстроя, где прописывается, что выдается год времени на узаконение всех расширительных документов. В связи с тем, что мурунку орган госэкотинспекция жоюлуп кеткен себебинен 1 жыл убакытта упорядочить свои документы деп келген уведомление. В тот момент лаборец не был осужденный. Он еще подозревался, да? Подозревание, судебное разбирательство. Бюро ошол февральга 1 жыл убакыт өтө элек деле уже Ленинский районный суд в декабре уже о сносе закон деді. Ошол казус болуп атпайбы. Они дают год времени, госстрой официальное письмо отправляет, а потом почему-то мэрия подает ГУАС госстройдың управления. Госстройдың представитель. Исковое заявление, значит, что я приглашал именно инспектор, который здесь занимается, он полностью с архивным материалом ко мне пришел, и из архива я вот эти все документы взял. Поэтому вам дал определение. Это определение могли бы и сами получить. Получается, ГУАС дает год времени, но не истечая уже год уже после 9 месяцев начинает судебное разбирательство, да, ошондой болот. Иск жазганга, например, Ленинский районный судка о сносе иск жазганга, кто был? Я точно вам не могу сказать, потому что не мы подавали. Не, ГУАС подавала исковое заявление, поэтому все вопросы в госстрое. Вот здесь я не могу вам точно сказать. Биздин наамга өткөрүп берген күнү биз ал участоктун, ал квартиралардын ээси болуп калабыз. Ошол жагынан силерден биз суранабыз. Ошол ишти аягына чейин жеткирип, көзөмөлдөп карап, бизге жардам берүүңөрдү суранабыз. Ага, чейин бар сүрүшү болду. Азыр иш сотто. Соттун чечими боюнча. Соттун чечими менен жеке менчикке өткөрүү боюнчабы? Биз общественное объединенияга өткөрүү боюнча сот жүрүп жатат азыр. Право взыскания деп коет бул. Өткөрүп бер десе тиги жакта жатып өткөрүп тиги, да, Максим Лаборец ал участокты бербегенге болгон аракетин кылып атат. Шакиров Зумрат өкө экиге бөлүнүп алышканда, жана заместитель өкөнчү, экиге бөлүнүп алышып, эми бул в основном акчанын баарын биякта Шакиров Зумрат алган да. Лаборец болсо биякта жөн эле генеральный директор болгон. 11 кишиникин алган. 11 кишиникин алыптыр, а калган 50 кишиникин получается Шакиров Зумрат алган да. Экөөнүн ортосунда неразлагация болуп, Лаборец болсо мен директор болуп мен жооп берип атам, сен акчаны алып, сен жооп бербей волада жүрөсүң.
деген тиреш болуп, из-за этого Лаборец бизге өткөрүп бербейт документтерди. Менин оюмча ушундай болуп атат да булар. Лаборец менен сүйлөшүүлөр болгон да. Сүйлөшүүлөр болгон, өткөрүп бербейм дейт. Өткөрүп бербейм дейт. Эми ошо сотко берилсеңер кайда? Сотко в гражданском порядке уже кайра взыскать надо алтын рыскынын эмесинчи, объектисин. Алтын рыскы. Жок, кайсы сотту берди, кайсы? А кайсы сотко берди эле, Ильяс? Свердловскийде да? Ильяс? Гражданский. Гражданский Свердловский, да? Свердловский. А взыскание А взыскание, да. Гражданский имеет долгу купля-продажа долевой участия бойынша, а возмещение ущерба. Возмещение ущерба. По району. Возмещение материального ущерба. Возмещение материального ущерба. Гражданский порядок. Эми ошондо ошо соттун эле чечими бүтмөдүбү болду? Ошол болду? Ал соттун чечими кандай болот экенин билбейт. Ал качан рассматриваться будет, ошону неизвестно. Даже строго неизвестно. Аны бүт талап этип болбойбуз да? Жок, мэриядан бул жерде мындай отпайбы. Проблема в чем болуп калды? Былтыр 2022 жылы февраль айында Лаборецтин үйүнө документ келет почта менен. То, что в течение года мы даем тебе срок год, документтериңди уведомление эметип, бүт закон етет. Салып аткан стройкаңды, жүргүзүп аткан стройкаңды закон етет. Себеби биздин астыбызга жаңы эле өтүп келди, биздин алдыбызга өтүп келди, полномочиябызга буга чейин госэкоинспекция контролирует эткен. Ал жак менен кандай кылып эме иш алып барганын биз билбейбиз. Самый главный биздин астыбызга азыр ответственность бизге келди. Биз сага год берип атабыз деп атат да. Бир жыл убакыт берип атабыз, чтобы сен узаконить объектиңди, салып аткан стройкаңды деп атат. Бирок ошол бир жылды күтпөй эле уже сентябрда эле, октябрда эле осносе подавать этип, и 9 ай болгондо эле декабрда эле уже осносени колдоп чыгып, уже Ленинский районный суд снести деп чыгып атат. Биринчи булар уведомление жиберип атат да бир жылга. А бирок бир жыл ошол срокту бүтпөй эле уже мэрия жөнөтүп атат ошондо. Жок, мэрия тиешеси жок, потому что мэриянын представителин айтуынча госстроительный объект, госстрой, госархитектурный строительный эме, ал өзүнчө орган экен, муниципалитетке баш ийбейт экен. Ал өкмөткө баш ийет экен. Муниципалитетке баш ийбейт экен. Муниципалитетке баш ийбейт экен, ошон үчүн жанагы землеустройство, УЗ орган, управление земельными ресурсами. Ал дагы ошол архитектурный строительный эмеге баш ийет экен. Азыркы учурда мынакей мэриянда жоогун угуштуу, бирок азыр белгисиз соттук процесстерден кийин гана белгилүү болот деген божомолдор болууда. Андыктан алтын рыскы курулуш компаниясынын үлүшчүлөрүнүн тагдыры азыр эмне болот белгисиз. Бирок кийинки кандай бир жаңылыктар болсо, жагдайлар болсо, биз албетте көрүүчүлөрдү кабардар кылып турабыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.